саламатсыңарбы сүйүктүү үчүнчү класстын окуучулары силер менен кайрадан көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын керектүү китеп дептериңерди калем саптарыңарды даярдап алгыла эки бутту жана денени түз кармоо менен отургучка түз отургула дептерди ачып жазууга даярдап койгула да сабакка көңүлүбүздү бурабыз теле сабак балдар силер көңүлдүү болгуңар келеби көңүлдүү болгондун кандай түрлөрү бар туура жылмаюу акырын күлүү каткыруу көзү менен күлүү мен дагы силерге жүзүңөрдөн күлкү жылмаюу кетпешин каалайм анда бүгүнкү өтө турган темабыз сын атооч бүгүнкү сабакта кандай сөздөр сынатооч сөз түркүмү экенин билебиз сүйлөмдөгү сынатооч сөздөрдү туура табууга үйрөнөбүз келгиле эми мени кунт коюп сенсиң менин өмүр дарагым сенсиң жарык чырагым сен болбосоң күлүп асманда көрксүз менин турагым балдар бул чыгарманы укканда эмнени элестеттиңер ооба бул чыгарма күн жөнүндө болду күн кандай күн чоң сары жарык жылуу анда мен мерім менен күндөй жарық чачайын сілер жарқырап күндөй тосып алғыла. азыр мен силерге табышмак айтам суукта катуу жылууда Дағы дагы түрі, түрү дағы болуд. не? Бұл эмне Тора, су. суу қандай? Қату, қандай, сұйық. Соның үш қасиеті бар суықта қату, жылуда сұйық. анан буу түрүндө болот кийинки табышмакка көңүл бұрғыла. тоголок қызыл жер бетинде чоңоет алмабы деп талашпа аны турайт салатқа. Бұл эмне туура айттыңар бул помидор помидор кандай тоголок кандай кызыл помидордон салаттын түрлөрү жасалат жогорку табышмактардан ушул сөздөр аркылуу кызыл сары заттын өңүн тоголок заттын формасын таттуу заттын даамын катуу жылуу заттын сапатын билдик эми сынаточ деген эмне заттын сын сыпатын өңү түсүн даамын жытын көлөмүн билдирип кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү сынатооч дейбиз азыр бул схема боюнча макалдарды окугула ак ыл ду нун сөө зү кызка ай та сал са нуска туура акылдуунун сөзү кыска кандай кыска айта салса нуска қандай нуска акылдуунун сөзі қысқа, айта салса нуска деген мақал келіп шықты келгиле мақалды қарап шығалы акылдуу адамдың сөзі қандай екен? акылдуу адамдың сөзі қысқа екен? айта салса нусқа екен? акылдуунун эмнеси Сөзі. Сөзі қандай? Қысқа кыска сынатооч кийинки эмне қылса? айта салса Етіш болду айта салса қандай? Нұсқа. Нұсқа деген сөз сын атооч демек балдар зататооч менен сынатооч етіш менен сынатооч сөз айқашын, түзө алат экен теле сабак эми төмөндөгү макалдын экинчи бөлүгүн табышыңар керек биринчи бөлүгү жакшы бала элпек силер балдар экинчи бөлүгүн тапкыла жаман бала тентек азаматсыңар туура таптыңар бул кандай бала жакшы бала а бул балачы кандай жаман бала жакшы жаман деген сөздөр кандай деген суроого жооп берип жакшы жаман деген суроого жооп берип балдардын өзгөчөлүгүн көрсөттү азаматтар жакшы иштедиңер эми сүйлөмдөгү көп чекиттин ордуна сынатош сөздөрдү коюп жазгыла биринчи сүйлөм биздин жерибиз биз үчүн кандай туура биздин жерибиз биз үчүн кымбат экинчи сүйлөм быйылкы күз кандай болду Оба, быйылкы күз берекелүү болды Үшінші сүйлім. дүкөндөн апам қандай көйнек сатып алды дүкөндөн апам қызыл көйнек сатып алды азаматсыңар балдар Бұл тоо жаныбары Бұл қайсы жаныбар деп ойлойсуңар туура бул илбирс азыр мен силерге илбирс жөнүндө кызыктуу маалымат айтып берейин сейрек кездешүүчү күчтүү аябай шамдагай жана узун куйруктуу сымбаттуу жаныбар илбирс ак карлуу бийик тоолордо жашайт илбирс кызыл китепке кирген илбирстер өтө ылдам секирик жасай алганы менен айырмаланат илбирс денеси ичке ийилчээк буттары кыска жана тырмактары курч жаныбар балдар сейрек кездешүүчү жаныбарларды коргоо максатында кыргызстанда кызыл китепке илбирс киргизилиптир бул жаныбарды жок кылып жибербей коргошубуз керек балдар айткылачы илбирс кандай жаныбар экен тексттен кандай деген суроого жооп берип илбирстин сапатын билдирген сөздөр кездештиби ооба илбирс күчтүү узун куйруктуу сымбаттуу шамдагай ийилчээк жаныбар экен илбирс күчтүү узун куйруктуу сымбаттуу шамдагай жаныбар бул тексттен зат атооч сөзгө лу деген мүчө уланып сынатооч жасалган сөздөрдү кездештирдик мисалы сымбат куйрук деген сөздөрдөн сымбаттуу куйруктуу деген сөздөр жасаларын түшүндүк келе сабак азыр мен сілерге жаңылмач айтайын балдар жаңылмач деген бұл тұғыштарды туыр тыбыштарды туура маңысын сөздөрдүн маанисин түшүнүүгө үйрөтөт жаңылмачты дару айтып кетті, оңой емес. ошондуктан аны айтуыда, қылдаттық, чеберчилик болуу зарыл жаңылмачтар көңүлдү көтөрөт аны дайыма күлкү коштоп жүрүшү анык ошондуктан кандай татаал сөз болсо да аны күлкүгө калбаш үчүн так айтууга аракет жасашат келгиле мени менен чогуу айтканга аракет кылгыла биринчи жай айтабыз көктө көкөлөп көп көк көпөлөк кө көкөлөп көп көк көпөлөк эми балдар бат айтып көрөлү көктө көкөлөп көп көк көп кө көкөлөп көп көк көпөлөк азаматсыңар биз бүгінгі сабақтан. сынатуш сөз түркүмү заттын сапатын өңү түсүн даамын жытын көлөмүн билдирип кандай деген суроого жооп берэрин билип тапшырмаларды аткардык силер бүгүн баарыңар татынакай таза ак көңүл боорукер тартиптүү болдуңар Бүгінгі сабақта берілген тапшырмаларды тақ, туура атқару менен ережелерді есіңерге сақтап қалат деп ишенем ошондуктан мен силерге себеттеги таттуу қызыл алмаларды белекке бердим сабақтан көрш көрүшкөнчө